Кой жылдызы. Апта ичиндеги ар бир кадамыңызды пландап ишке киришиңиз. Көздөгөн максатка жетүү үчүн тарапташтар менен бир пикирге келиңиз. Жакындарыңыздын маселесин чечүүгө туура келет. Каржылык абалыңызды жакшыртууга түшкөн сунушту колдон чыгарбаңыз. Букачар жылдызы. Апта күтүлбөгөн окуя менен башталышы күтүлүүдө. Кызуу кандуулукка алдыруудан этият болуңуз. Болбосо окуя чектен ашкан кадамдарга чейин жетиши мүмкүн. Дем алыш күндөрү жакын адамдарыңыздын чөйрөсүндө өтөт. Эгиздер жылдызы. Дүйшөмбү жагымдуу кабар менен башталат. Чыгармачылык жаатындагылар ийгиликтерди жаратууга жетишсе, соода жаатындагылар бир аз тынчтык өкүм сүрөт. Жеке мамиледе эки ан жойго такаган маселе жаралат. Бирок дароо чечим кабыл алып, кадам таштоого ашыкпай, убакытка тапшырыңыз. Бөйөн жылдызы. Бул жуманын алгачкы күндөрү жагымсыз болушу күтүлүүдө. Шейшембиде ишиңизге көңүл кош мамиле жасап, катачылык кетирип, убара тартууңуз мүмкүн. Ден соолугуңузда калыбындай болбой чарчайсыз. Жума күнү туугандарыңыздын кебине кулак салсаңыз, пайдасын көрөсүз. Апта соңунда каражатты ашыкча коротуу капчыгыңызга оорчулук алып келет. Арстан жылдызы. Апта ичи иштин көптүгү менен оор болсо да, жыйынтыгы жемиштүү болмокчу. Каржы жаатындагы маселелер оң жагына чечилип, санааңыз тынат. Бейшембиде бойдокторду жагымдуу таанышуулар күтөт. Бийкеш жылдызы. Чечкиндүү кадамдарга баруудан коркпой, ишти өз колуңузга алыңыз жана өз билгениңиздей аткарсаңыз, көңүлдөгүдөй жыйынтыкка жетесиз. Башкалардын кеңешине кулак салсаңыз, адашып калууңуз мүмкүн. Бейшембиде жагымдуу окуянын үстүнөн чыгасыз. Тараза жылдызы. Алдыга койгон планды ишке ашырууга аракет кылыңыз. Ишти жалгыз баштоого көзүңүз жетпесе, жакындарыңыздын жардамына таяныңыз. Сүйүү жаатында күтүлбөгөн окуяга кабылышыңыз мүмкүн. Бирок убактылуу азгырыктан баш тартыңыз. Болбосо үй бүлө очогуна өзүңүз суу сээп аласыз. Чаян жылдызы. Дүйшөмбүдө көңүлдү чөгөрө турган ушак сыяктуу жагымсыз окуялар орун алат. Шейшембиде жасаган эмгегиңиз үчүн жылуу сөз угасыз. Жардамыңызды аябаңыз. Шаршембиде бирөөгө тапшырган ишиңиз көңүлдөгүдөй жыйынтык бербей калышы мүмкүн. Жума күнү жаңы адам менен кездешүү күтүлүүдө. Эс алуу күндөрү үй иштери менен алектенүүгө туура келет. Жаачы жылдызы. Өз алдыңызча чечим чыгарып, иш кылуу катачылык алып келет. Андыктан иш билги адам менен кеңеш сураганыңыз оң. Каржылык абалыңызды жакшыртууга шарт түзүлөт. Колдон чыгарбаңыз. Шаршембиде кандай чөйрөдө болсоңуз да сабырдуу болуңуз. Апта соңунда чыгармачыл адамдарды ийгиликтер күтөт. Текечер жылдызы. Бул апта активдүү күндөргө бай болмокчу. Чөйрөңүз жаңы адамдар менен толукталат. Досторуңуздан түшкөн сунушка макул болуңуз. Жыйынтыгы сизге да пайда алып келет. Жума күнү жубайлар же кесиптештер ортосунда пикир келишпестиктер болуп кетиши мүмкүн. Кейибеңиз, баары жайына түшөт. Апта соңунда үй иштери менен алектенесиз. Суугуяр жылдызы. Аптада кийинкиге калтырууга болбой турган иштер чыгат. Талыкпай эмгектенсеңиз, жыйынтыгы жакшы кирешени камсыздайт. Ал эми аптанын экинчи жарымында үй бүлөңүз менен жагымдуу окуяга күбө болосуз. Дем алыш күндөрү көптөн күткөн тилегиңиз орундалып кубанасыз. Балык жылдызы. Келерки аптада маанилүү чечимдерди кабыл алууга туура келет. Тобокелдикке баруучу иштерди кийинкиге калтыра турганыңыз туура. Үй бүлө мүчөлөрү арасында акчага байланыштуу чатак чыгышы ыктымал. Бейшембиде сезимдер козголуп, жаңы мамиле башталышы мүмкүн. Ден соолугуңузга кам көрүп, ишиңизден эмгек өргүү алганыңыз туура болот.